Assalamu alaikum, Maşına Keji kanalının görüşçüleri, jana jazılıçıları, kutman gününgüzdör menen. Oşarındagı Japalagunoo bazarından adattagы özübүздүн көрсөтүүлөрүбүздү баштамакчыбыз. Бүгүн 6-октябрь 2024-жыл, апта күнгө жекшемби. Көпчүлүгүңүздөргө кызык болуп, көпчүлүгүңүздөр күтүп аткан биринчи күнгө карата алгачкы видеобуз бул ушул жол четиндеги унааларды камтыйт. Акыркы убактары көп просмотрларды ээлеп атат, бизди кубандырып атат. Көп просмотрдун ээлеген себеби ошол көп лайк жана комментарий жазылгандагы себеп болуп атат. Ошондуктан алдын ала лайк басып, комментарий жазып коюуну дагы унутпаңыздар. Ушул Mercedes Benz'ден баштай берели. Баасы такталгандарды көрсөтөм, албетте. Mercedes Benz класс 200 2-чи кузов 1994-жылы чыгарылган, 2-2 кыймылдаткыч көлөмү. 300 000 сом. Газ, бензин де жүрөт. Сол руль. Анан ушунун жанында Ланос Россия темир номеринде 2008-15 бензин газ булдагы. 180 000 сом. Кузовунда чирик жерлери жок деп жазылып турат. Шунда алабыз. Бул жакта Nexia 2 2008-16 гидравлика электропакет деп жазылып турат. 170 000 сом. Алмашуу жолдору бар. Фасад канча болуп атат? 150 000. 150 000 сом. 1992-жылы чыгарылган 1.8. Уалейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы болуп, Кудай шүгүр. Болду. Азыр. Өтүп калса калып калабыз, а? Ушул Фасад B3 кузовунда. Анан ушунун жанында Фасад B5+. 2002-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Салон ушундай. А, ачыкпы? Жабык экен, э? 1.8 дизель экен бул. 300 000 сом бул. B5+. Портер? Канча? 400 000 кеми бар дейт. Ушул портер 1. Россия темир номеринде кош дөңгөлөктүү эмес, бортовой мына. Мында караганда ошол Россиядан алып келген боюнча абалда экен. 400 000 сом кеми бар дейт. 2007. Так, анан кийин бул жакта так баасы жазылган эмес экен. Эми жаңы ачылган сектор жакы өтө берели. Өзгөрүүлөр бар, мындай шагылдарды таштап тегиздеп башташыптыр. Бул жерде Ланос дагы. Ланос 2007 Украина. 130 000 сом. Ээсинин байланыш номери 220-68-60-65. 130 000 сом. Россия темир номерине. Матчиз 1. Корея 2001. 120 000 сом бул. Так, бул жакта унаалар азыраак. Азыраак суу көлө келип баштаптыр каналга. Да, чекеден баштай берсек анда. Модель 7-ни сурап көрөлү. Канчада отасыздар? 250 000 сом ушул 07. 2008-16 инжектор. Ал. Т.
Так, бул оң рульдууна Toyota маркасына тиешелүү Россия темир номеринде. А Toyota Prius экен. Toyota Prius. Ой. А 2001-15 гибрид болуп калган экен, 310 000 сом. Тез арада сатылат. Турат эсим байланыш номер 772 10602 номеринде. Жок, бул гибрид эмес. Бирок салону жакшы эле, коопсуздук жазыктары бар, чакан монитору. Prius. Жок, гибрид дейт го, hybrid system. Жазып турат, гибрид экен да. Так, бул жакта баа болуп атат экен го. Канча сурап атат? Канча? Деп атат. Деп атат биринчи. 130. А, сиз канчага көтөрдүңүз? А, алмашуу жолунда экен. 130 000 сом деп атат экен. Так. Баа болуп атат десем, алмашуу жолунда деп. Койду го. Так, бул Аванта 1. Шуну көрөлү. Канча деп атасыз? 180 000 сом, 1996-15. Гидравлика, электропакет, кондиционер болот. Азыр ортолукка эч ким деле кое эле экен, ушундай айланып периметрди айланып коюп коюшуптур. Так, бааларын жазышпайт да. Nexia матиздерге көп деле токтоло бербейли, Жигулилерге деле өзүнчө бөлөк видео кылып чыгарабыз аны. Бул Mercedes Benz 190 канча деп атасыңар? А, жазылып турат, э? 120 000 сом, 1989. Эки бензин эле болуп калабы бул? Бензин. Так, кете береле. Nissan Sefiro баасы жазылбаптыр. Civic'тин баасы жазылбаптыр. Силер өздөрү да жок. Кагазыңар жок го? Эл өз эки айтып коёр эле. Джентра экен, а? Джентра. Лосеттиби? Кореябы бул? Корея экен да, ооба. 2005. 1.6 бу? 1.4 бу? 160. 5 коробка, 5 ступка. Так, рули заводской кожа, мультибасгычтары бар. Баасы канча болду? 360 000 сом. Телефон номерчи? 755. 755. 84, 84, 70. Канча? 84, 84, 70. 84, 84, 70. Мына Оз эки айтып койдук, кеми дагы бар дейт. 360 000 сом кеми бар. Так, кийин. А, Opel Vectra. 2002. Коробка механика 1.8. 175 000 сом. Mercedes Benz C-класс. 202 кузов. Кыргызстандын номеринде. Сол руль. Баасын канча деп атасыңар? 250 000 сом, 1994, кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, дизель. 558 83 88 95 номеринде эгес. Дагы бир Mercedes маркасына тиешелүү E-класс, 124 кузов. 1990 2.3 механика, 230 000 сом. Бул жакта да мындай курулуштар жүрүп атат экен. Ошол мен акыркы маалымат алгандарым боюнча ушул жактан дагы жол ачылат дегендер болуп атат. Ачылса жакшы болот. Бул жактагы баягы жол тыгынындагы кыйла жөнгө салынат эле, иреттелип, жеңилденип дегендей. Nissan X-Trail баасы жазылып турат. Сол руль. Мына кроссовер жылы жазылган эмес, мына
Bası 800 bin som. Eysin baylanış nömer anan. Mercedes-Benz E-Class 211-ci kuzov. Авангард, фарамывательдер, туманниктер, жана парктроник датчиктер бар, комплектация жакшы. Армениянын номеринде экен. Баасы канча болуп атат? 600 000 сом, 2005, 2007 дизель экен. Спринтер Mercedes-Benz Россия темир номеринде. Бул 316 болуш керек. 2000-чи жылы чыгарылган 22 700 000 сом. Ушул спринтер. Айтмакчы ага ай азыр эми резко шамалдап баштады. Анан кеч күндүзгү күчтөргө жаан жаап баштайт деген маалыматтар бар. 20-25 градус болуп жатат азыр. Так, бул Honda Civic болуп калабы? Civic 1999 1.5. Баасы канча болду? 320 000 сом. Карандо баасы жазылып турабы экен? А муссо бул карандо эмес. Муссо жок. Жазылып атыр Саньян муссо. А урматтуу көрүүчүлөр, Машина Кези каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип Унаа базарында туруп дагы жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин каналыбыздын байланыш жана WhatsApp номерибиз 701-118-118. Ушул видеону алгачкы сааттарды көрүп атсаңыздар, мен ушул базарда болом. Биздин канал аркылуу дагы жарыялап сатыңыздар. Ушуну менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай беребиз. Бул жерде азыр могу мырсынын дагы баасы мындай арзан айтылып турат, ушуну көрсөтүп коеюн. 202-чи кузов Esprit, сол руль, Кыргызстан номеринде экен, 1995 160 000 сом. Мотор мост жакшы абалда экен. 160 000. Коробка механикабы? Механика мынаки. Көрүп коюңуздар. Солунда көрсөтүп коеюнчу. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүндө коопсуздук жазыгы бар. Отургуч айдоочуда кожо экен. 160 000. Тарабынан канча бере бересиз аке? Биздин каналга айтып коелу. 140 бере бересиз. Жакшы, мынакей 140 000 С класс. Көрүп коюңуздар, лайк басып комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Так, бүтүрөйүн десем эле ушинтип эле чыгып калып атат го, кызыктырып эле. Могунда көрсөтүп коеюн, Golf 3 135 000 сом, 1993 1.6 экен. Анан Passo болсо керек. Toyota Passo 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 280 000 сом. Россия темир номеринде. Ушундай көрүнүштө. Кийинки видеолорубуз ушу көпчүлүгүңүздөр билесиздер, Матиз унаалары болот, Портер унаалары, андан кийин ирет ирети менен кете берет.